Саламатсыздарбы, студиябызга куш келипсиздер. Мына айтырган айым сизди биз студиябызга чакырып, агай жөнүндө бир-эки ооз сөз сурап албасак, мен ойлойм, бул бир эле мен үчүн эмес, жалпы кыргыз эли үчүн бул абдан чоң күнөө болот. Анткени агайды сизден жакын билген, сизден жакын сезген, сизден бийик урматтап сыйлаган бул кыргыз арасында аз эле болду. Анткени сиз деген өмүрлүк жубайы, эки баланын энеси болуп, ал кишинин жүрөгүндө эмне жаткандыгын, жүрөгү кантип согуп жаткандыгын жакшы билген айым катары сизди ушул алыс сапарга кетердин алдында бир чакырып, элге бир-эки ооз эл билбеген нерселеринен айтып берүүңүздү сураналы деп чакырдык. Бурлайым, сиз да кош келиптиңиз. Анткени сиз бул үй бүлөнү абдан жакын билген адам катары сизди да чакырдык. Анда сөздү биринчи сизден баштайлы. Мына сиз мындан мурунку маектериңизде айтып кеткендей, кыргыз эли биз абдан бир чоң жоготууга учурадык. Ал кишини бир кичине убагында барктай сыйлай албай калдык. Ал кишинин талантын, кыргыздын тарыхынын баракчаларына дагы калтыра турган чоң издерин пайдалана албай калдык. Бул жалпы кыргыз элинин арманы. Ал эми жеке ушул биринчи жубайы катары, алгачкы ушул бийик жаратмандарын сиз менен чогуу жараткан катары сиздин пикириңиз кандай? Туура айтып кеттиңиз, ушу пайдаланбай калдык деп, канча айтып эле келаттым, 29 жыл кино тартпай үйдө олтуруп калыптыр. Ошондой болсо деле ал үйдө бекер отурган жок. Бир нече китеп жазыптыр, романдарды жазыптыр, анан сценарийлерди жазып, ошол сценарийлерди биздикилер эмес, ошол эле казак фильм пайдаланып, ошол жакта кино тартыптыр. Ал киши кино тартпай калган, кыргыз киносуна дагы бир пайдалуу кино, жакшы кино тартпай калганына аябай өкүнүп турам. Ошондуктан эмне десем, ошол эле азыр канча Манас институтта режиссерский факультет ачылды, актерлук факультеттер ачылды дешет. Ошол эле Манаска чакырып, ошол жерге деле педагог кылып чакырып, профессор болуп, ошол жакта эмесе жакшы болмок эле. Канча ушул жылдан, ушул 29 жылдан бери мүмкүн жакшы кыйын режиссерлор, актерлор чыгат эле. Жаңы актерлор чыгып калышы мүмкүн эле. Ошого да эч кимдин оюна келбептир, эмнегедир билбейм. Анткени ал баягы чуданын бирөө да. Ошондуктан таланты бар, чоң гений режиссер болчу. Аны билбейм, Москвада бүт эмелерде ошол эле чоң атактуу режиссерлор ВГИКте мугалим болуп, канча азыр жаңы режиссерлор эмелерди чыгарып атат. Ошого деле пайдаланып атышат. Билбейм, биздикилер эмнегедир ошону ойлогон жок. Ошол жерде колдоно албай калчу. Ошол эле министерство, маданият министри бар, ошол эле билбейм, эме ушул чоңдор, ак үйдөгү депутаттар эмнегедир ойлобой, эмнегедир ошо маданиятка көбүнчө көңүл бурбай, кыргыз киносу эмне болуп атат, баягы кинолор каякка кетти деп ошого түшүнүп, ошого берилген эч ким бир меценат да чыкпай, болбой калды. Ошого аябай өкүнүп атам. Абдан өкүнүчтүү. Сиздин сөзүңүздө калет жок. Бүгүнкү күндө кыргыз эли көбүнчө эле саясатка көңүл буруп, шайлоо, саясат дегенде миллиондогон акчаларды табабыз. Ал эми кыргыздын казынасына кала турган, кыргызды кыргыз деп тааныта турган нерселерден кичине артка чегинип бара жаткандайбыз. Сизге дагы бир суроом, буга чейин көп жерге интервью бердиңиз, көп нерсени элдер билди. Агай ооруп жатканда келдиңиз деген маалымат бар менде. Адам баласында бир жүрөгүндө ал бир түнөп, ошол жүрөгүндө катылып жүргөн сыр болот. Аны ушул бир акыркы дем алууларында өзүнүн эң бир жакын көргөн адамына айтат. Мүмкүн уулуна айткандыр, мүмкүн кызына, же сизгеби, же бүгүнкү азыркы жанында жашаган жубайынабы. Сизге ушул акыркы сөздөрү эмне деп айтылды, ошол жөнүндө да бөлүшүп кетсеңиз. Мен дагы аябай өкүнгөнүм, ошо мен келгенде кеч болуп калды да, ошо өзү менен көрүшсөм, сүйлөшүп алсам деген үмүтүм болчу. Оюм анан ошого жетпей калдым, кечигип калдым. Ойлогон эмесмин да, аягына чейин балдарым деле ишенген эмес, аягына чейин айыгып кетет деп жүргөнбүз. Уулум
ушун бир топ аракет кылды, кызым менен уулум. Алар же Турцияга алып барабыз, же Москвага алып барабыз деп профессорлор, докторлор менен сүйлөшүп, телевизор аркылуу да диагноз эметишип, сүйлөшүп, кандай дарылаш керек деп ошентип жүрүшкөн. Аягында ушу Москвага алып кетебиз, жөнөткүлө дегенден кийин кечигип калдык. Же ошо докторлор, профессорлор Россиядан келебиз деди. Анткени болот аяк алып барганга болбойт экен да, коркунучтуу дегенден кийин, анан кийин алар биз келебиз дегенде 2 күн кечигип калышты. Болот кетип калды. Эмне десем, балдарым айтты, ушинтип акыркы күндөрү келиниме, балдарыма айтыптыр, уулума айтыптыр. Менин күнөөмдү эч качан кайтарба. Мен жасаган күнөөмдү сен кайталаба дептир. Анан кийин ушу ыраазымын энеңерге дептир. Ушундай силерди ушинтип тарбиялаганга. Анткени силердин тарбияңарга мен эметкен убактым болгон эмес. Мен көп жумушта болчумун. Ушул мамаңар силерди тарбиялаган, жакшы тарбиялаптыр деп айтыптыр. Ошого мен ыраазычылыктын бериптир деп айтты. Ошого мен аябай ыраазымын, ага ыраазымын ушинтип айтканына. Бирок эми балдарымды мен башында эле бизде эч качан биз урушуп бир балекет болгон эмес. Мен эч качан балдарым башында эле айтчумун, силердин папаңар силерди жакшы көрөт, силерди эч ким тыштаган жок, керек болсо папаңар менен жашагыла, керек болсо мен менен же эки жакка барып турасыңар, эч кандай өзгөрүлүш жок деп. Чын эле өзгөрүлүш болгон эмес да, болгон эмес. Анткени биз мамиле болуп эле жүрчүбүз. Бир суроолор болсо мен звонок этип турчумун, ага бирдеке керек болсо, менин насаатым же бирдеке керек болсо мага да звонок этип турчу. Ошондуктан нормально эле болгон да. Жакшы болгон, сөзүңүзгө аралжы. Мына бүгүнкү күндө биз жашоодо көрүп жатпайбызбы? Жада калса ушул башка мамлекеттин хандары жана шейх, королдор деле аялдар менен ажырашып, бардык жерде эле баягы үйдөгү болгон казан аякка кашкан ызы чууну бүткүл дүйнөгө жарыя кылышып, күйөөсү аялдын, аял күйөөсүн кайсыл жерде сурабасын жаман тараптарын айтып жатат. Бирок мен ушул убакка келип, сиздин агай жөнүндө бир жаман сөз айтып, анын бир кежир ою бар болчу, же кызганчак болчу, же мени уручу деген бир сөзүңүздү уга элекмин. Мунун дагы бир далили, агай бир 10 жыл мурда экинчи жубайы менен кичине араздашып, ал кишинин бир жаман тараптары жөнүндө айтып чыгып келгенде дагы сиз ошондо ошол чет жактан келип агай тараптык болуп, эч кандай мындай туура эмес, бул улуу кишини мындай абалга алып келбеш керек болчу деген оюңузду айтты эле. Ошол бул сыйыңыз агайга болгон же балалык сүйүүңүзбү, же эки баланын урмат сыйыбы, же сиз агайды ушундай бир улуу режиссер катары, улуу талант катары сыйлачу белеңиз? Албетте, улуу талант, режиссер, гений деп айтып атпаймынбы? Анан балдарымдын да атасы, анан биринчи сүйүүм туңгуч. Ошондуктан аны мен өзүнчө азырга чейин жакшы көрөм. Кантип айтсам, өзүнчө ушу бир туугандай, ушундай агамдай жакын. Ушундай жакшы көрөм да. Өзү деле ошону билчү, өзүнө деле айтчумун. Жолукканда кучакташып өпчүбүз бири-бирибизди. Кандайсың, эмне болуп кеттиң? Арыктап кетипсиң, ооруган жоксуңбу деп сурап турчумун. Ал деле ушундай эле мамиле кылчу, же айтчу, ой, хорошо выглядишь деп койчу. Ошол аялдары менен деле мен мамиле жакшы болчу. Биринчисиби, экинчисиби, үчүнчүсүбү баары менен эле жакшы мамиле болуп, үй бүлө менен жолугушуп, мен экинчи күйөөм Павел менен да жакшы мамилеси бар болчу. Алар катташып сүйлөшүп турушчу. Анан биринчи, экинчиден анан мен түшүнбөйм, ушу баягы сиз айтып атасыз, үйдүн орусча айтканда ссоры из избы не выносит дегендей, ошону мен түшүнбөйм. Анан эмне кимге кереги бар? Эмне үчүн элге эме спектакль кино кылып беришибиз керек? Эл эмне же мага же ага боору ооруп же болушуп бирдеке кылмак белек? Албетте кылбайт. Алар кино болуп эле, аларга сериал Санта-Барбара болуп эле, эмне болот экен, эртең эмне болот экен, көрөлүчү дегендей болот да. Ошондуктан мен ойлойм, бул туура эмес. Үйдө эмне болгон, ал үйдө калыш керек. Анткени балдарыбыз чоңоюп баратат.
балдарыбызга да жаман болот да. Анан баарын эле үйдө болгон эменени баарын айтып жүрсөк, балдарыбызга да уят болот көчөдө жүргөнгө. Ошондуктан балдарыбыз дайыма атасында же энесинде суктанып, мактанып дегенде ушундай атабыз бар, энебиз. Үлгү болуп ата-энесине туруш керек. Пример болуп, ошондой болуш керек. Ошондуктан менде эч качан эмне болуп кетти дегенде эч качан мен айтпайм үйдө. Бизде эчтеке эле жамандык эч кандай болгон эмес. Анткени биз эки маданият, искусствонун адамдарыбыз. Ошол түшүнүктүү, ошону түшүнүш керек болчу да. Ошондуктан ушундай турмуш ушундай болуп калыптыр, Кудайдын буйругана окшойт. Мен ошондой өзүм кабыл алдым да, Кудайдын буйруганы. Кудай эмне буйраса ошо болот. Жамандык болбойт, баары бир жакшылык болот деп эле ошол менен кабыл алдыңыз, кабыл алдым. Мен ойлойм, Айтурган айым, бул сиздин аялдык бийиктигиңиз, аялдык кемеңгерлигиңиз. Мен ушу кыргыз элинин атынан сизге да бир чоң рахмат айтмакмын, анткени ошол биздин барктуу, даңктуу сиз айткандай ушундай бир шедевр жараткан кыргыздын уулун эч кимге жамандатпай, жаман айтпай, өзүңүздүн аялдык бийик касиетиңиз менен калдыңыз деп.